Менде дагы 10 доллар топтолуп калды эле, ошол 10 долларды дагы кошелекке өткөрүп коеюн чечтим. Команда, финансы. 18-январда ишти баштаганмын. Бүгүн мына вебманини басам. Так, бүгүн 27-февраль, 27-февраль. Ошондо 40 доллар которуп атам. Кошелек деген жерде басып турсак, вставить этилет. Мен номерди скопирован кылып алганмын. Вот менин номерим вебмани кипердеги. Азыр 10 долларды которобуз. 10 доллар 34 цент экен. Окей, передача данных. Почти бир ай 10 күн болуптур. Платеж в обработке. Вот менде акча калбады, 4 цент акча калды. Эми 4 цент акчаны топтоп баштаймын. Ушинтип иштеп, топтой берсеңиздер болот. Биринчи бул акча өтө майда тыйындан башталган. Анан күн өткөн сайын, адамдарды көбөйткөн сайын менин акчам көбөйө баштады. Сиздер дагы адамдарды көбөйтө бериңиздер, акчаңыздар ушинтип топтолот. Ошондо мен 40 доллар котордум, 4 күндө 10 доллар болду.